Салам, достор, менин атым Арсен жана бүгүн биз октябрь айындагы эң популярдуу оюндар тууралуу айтмакчыбыз. Анда эмесе кеттик. Биринчи орунда бизде Among Us оюну. Ооба, достор, бул оюн акыркы бир жумада популярдуу болуп кетти жана бул оюн мурда эч ким билбесе, азыр бул оюнду баардыгы таанып калышты. Муну көбүнчө орус ютуберлери ойноп чыгарып жатат. Кийинки оюнга өтөбүз. Биздин кийинки оюнубуз Brawl Stars оюну. Бул оюнду Кыргызстанда көп эле адамдар ойнойт деп ойлойм. Бул оюн өзгөчөлүгү менен айырмаланат. Кийинки оюнга өтөбүз. Ой, кечиресиңер. Бул оюн акыркы күндөрү аябай популярдуу болуп жатат. Мына ушуну менен, достор, бизде октябрда эң популярдуу болуп жаткан оюндардын тобу видео соңуна чыкты. Көргөнүңөргө рахмат, кийинки видеолордон көрүшкөнчө.